Кабаным азап, мен абдайым, кабегим кайгы баспай, күлүп тупса айдайым. Неберелеринин күлкүсүнө жытына тойбогон үлгүлүү үй бүлөлөр Тоң районунун тургундары. Алар беш баланы багып өстүрүп, алардан 14 неберени көрүп, бактылуу карылыктын доорун сүрүп жатышат. Балдарынын баары жогорку билимдүү, турмуштан ордун тапкандар. Алар ардактуу ата энелери менен сыймыктанышат. Ата энебиз бизге татыктуу тарбияны беришкен. Мен беш бир тууганмын, беш бир туугандын эң улуусумун. Ошондой эле баарыбыз билимдүүбүз, үй бүлөлүүбүз, иштеген иштерибиз бар. Баары, кудай буюрса, жакшы деп айтсам, жаңылышпайм. Бизге ата энебиздин чынчыл болгула, жоопкерчиликтүү болгула деген тарбиясы аябай бизге мотивация берген. Асанкадыр ата жубайы Роза апа менен турмуш кургандыгына 50 жыл болду. Өзү жогорку билимдүү, Бишкек шаарындагы политехникалык институттан окуп билим алып, инженер механик кесибине ээ болгон. Ал көп жыл райондо салык кызматында иштеп, учурда ардактуу эс алууда. Биз байбичем экөөбүз бактылуу карыбыз, балдардын сыймыгына, ушул жерде эл журтубуздун сыймыгына ээбиз. Көптөгөн сыйлыктарды, мамлекеттик сыйлыктарды, элдин сыйлыгын алып атабыз. Көптөгөн грамоталар менен, төш белгилер менен сыйландык. Ушул айылдын ардактуу аты уулубуз экөөбүз тең. Анан эми азыркы маалда тиги айыл өкмөттө, ушул өзүбүздүн төрт айылда, биздин айыл өкмөтү төрт айылдан турат, ошонун аксакалдар кеңешинин төрагасымын. Жубайы Роза Ибраеванын кесиби дарыгер. Ал да көп жыл бою саламаттыкты сактоо тармагында үзүрлүү эмгек кылып, ардактуу эс алууга чыкса дагы, айылдагы ФАПта иштейт. Кесиби үй бүлөлүк дарыгер. Кудайга шүгүр, беш балалуу болдук, 14 неберелүү болдук. Жадырап жайнап, бадыраң чайнап, күлүп, балдардын ырахатын көрүп атабыз. Жашыбыз улгайып, 72ге кетсек дагы, азыр иштеп жүрөм. Элдин эмгеги деген, элди дарылоо деген бул зор эмгек. Ушуну кенедей кезимден врач болом деп эңсеп, врач болгом. Айылдын урматтуу тургундары менен бала чакасы сыймыктанат. Ата энесинин тарбиясы, ар бир айткан накыл кеби өзүнчө эле айтып бүткүс китеп дешет алар. Үлгүлүү үй бүлөлөр Тоң районундагы Төрткүл айылынын ардактуу ата уулдары. Мен атам менен энекем менен абдан сыймыктанам. Энекемдеги мен да ошо атам менен энекеме окшогон, элдин оозуна алынган адамдардан болгум келет. Алар биздин да ошо ооруда дагы абдан кадыр барктуу адамдар. Роза апа менен түтүн булаткан Асанкадыр ата беш баланын татыктуу ата энеси, 14 неберенин кадырлуу чоң ата, чоң энелери. Жазгүл Сатаева, Данияр Акунов, Мадина Абакирова, Ысык Көл маалымат кызматы үчүн.